Ийгиликти багындыруу үчүн эң биринчи кезекте эмгек, андан кийин сөзсүз каражат болушу керек деп эсептейт бүгүнкү каарманыбыз Акжол Махмудов. Кыргыз Тайм каналы кыргыздын чыгаан инсандары менен тааныштыра бермекчи. Андыктан каналга катталып, ой пикириңизди комментарийге калтыруу мүмкүнчүлүгүңүз бар. Аласы башында калпагы, кыргызды дүйнөгө таанытуу максаты, ар дайым алгалай ийгиликке карай, тынымсыз күн бою машыгып талыкпай. Өмүрүм барысын спортко арнадым, чарчабай жалыкпай, тер төгүп күн сайын жүрөктө бир гана кыргызым алаңда атагын дүм кылып таанытуу максаты. Бабаларым менин согушта эр болгон, ал эми алардын урпагы мен болом. Жолуңар жолдоймун, элимди ойлоймун. Кыргызстан оюнда. Видеону баштаардан мурда баарыңыздардан суранып кетебиз. Эгерде биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписаться басышын басып коюңуз. Бул сиздин бизге кошкон эң чоң салымыңыз болот. Баарыңыздарга чоң рахмат. Кыргызстан оюнда арда. Махмудов Акжол Махамаджанович 1999 жылы 15 апрелде Ош облусунун Араван районунда туулган. Учурда Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынын адвокатура жана юстиция факультетинин 4-курсунда билим алат. Атасы Махамаджан Махмудов 1971 жылы туулган, базарда соода кылат. Акжол 5 туугандын 3-чүсү. 2015 жылы Индияда өткөн кадеттер арасындагы Азия чемпионатында алтын медаль, 2016 жылы Тайбейде өткөн кадеттер арасындагы Азия чемпионатында алтын медаль, 2016 жылы Грузияда өткөн кадеттер арасындагы дүйнө биринчилигинде алтын медаль, 2016 жылы Москвада өткөн Борис Гуревич атындагы кадеттер арасындагы турнирде алтын медаль, 2017 жылы Тайбейде өткөн жаштар арасындагы Азия чемпионатында алтын медаль, 2017 жылы Финляндияда өткөн дүйнө биринчилигинде күмүш медаль, 2017 жылы Туркиянын Стамбулунда өткөн эл аралык турнирде алтын медаль. Грек-Рим күрөшү боюнча эл аралык класстагы спорт чебери, машыктыруучусу, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу Майрамбек Ахметов. Көпчүлүктүн сүймөнчүлүгү Акжол Махмудов Азия чемпионатындагы ийгилиги, спорттогу жолу, үй-бүлөсү жана алдыдагы пландары тууралуу айтып берди. Жакын туугандарым менин жанында жок, шок болгонумду көп айтышат. Эрке болчусуң дешет. Мени бала бакчага алып барыш, эртең менен тургузуш өзүнчө эле машакат болгон экен. Эң кызыгы, башка балдар бакчага уктагандан качышса, а мен уктаганга барчу экенмин. Ошол кездеги кылык жоруктарымдын бардыгын атамдын карындашы айтып берет. Анткени бизди кичинекейибизден Курсана эжем карап, атама жардам берип багышып, тамагыбызды жасап, кийимдерибизди жууп, биздин түйшүгүбүздү атам менен кошо тартты. Балалыгым бактылуу өттү деп деле айта албайм. Бир убакта Айылда жашадык, кийин Ош шаарына көчүп келдик. Ошто жашап жүргөндө эмнегедир бизди эшикке чыгарчу эмес, а биз болсо сыртка чыгып, короодогу балдарга кошулуп ойногубуз келчү. Бирок ойной алчу эмеспиз. Магазинге барып келели, же таштандыргып келели деп шылтоолоп гана чыгып кетчүбүз. Сырдашым Сыймык байкем. Бизди мектепке да Курсана эжем алып барган. Бизди дегеним менден 2 жаш улуу байкем Сыймык экөөбүз бир класска барганбыз. Ал 1 жыл кеч, мен 1 жыл эрте окудум. Азыр канчанчы партага отурганыбыз эсимде жок. Бирок байкем экөөбүз дайыма бирге отурат элек. Сабакка чогуу даярданабыз, чогуу барабыз, кайра чогуу келебиз. Ошондой болгону менен Сыймык байкем менден жакшы окуду. Кийин атам бизди күрөшкө катыштырып койду. Машыгууга да ээрчишип барып келебиз. Ошол себептенби мен Сыймык байкеме жакын болуп өстүм. Азырда анча-мынча сырларымды, ойлорумду ушул агам менен бөлүшүп кеңешем. Жданов айылындагы Джеки Чан менен Брюс Ли. Биз кичине кезибизде Джеки Чан менен Брюс Линин кинолорун көп көрчүбүз. Мен Джеки Чан, Сыймык байкем Брюс Ли болуп алчу. Бир күнү кино көрүп отурсак, атам эшиктен кирип келди. Бизди карады да, кечке жата бересиңерби? Андан көрө күрөшкө катышкыла, чемпион болгула, силер менен мен да сыймыктанайын деди. Азыр эстесем, ошондо Канат Бегалиев менен Руслан Түмөнбаев Пекин Олимпиадасынан бири күмүш, бири коло медаль утуп келип, теле, радио, гезит бардык ошол байкелер тууралуу жазып жаткан учур экен. Атам 2 чемпионду мисал кылып, бизди спортко үндөп, шыктандырып, кызыгуубузду ойготуп койду. Атамдын таанышы бизди 2 жыл спорт залга ташыды. Ошентип улуу агам экөөбүз 2 жыл такси менен спорт залга каттап жүрдүк. Көрсө атам бизге кичинекейибизден аябай жакшы шарттарды түзүп бериптир. Өзү эртеден кечке жумушта болгондуктан бизди залга алып барып, алып кетүүгө убактысы жетчү эмес. Ошол себептен бизге атайын машина жалдап берчү экен. Атамдын таанышы бизди 2 жыл бою ташыды. 3-класс болгондо эжем атамды урушуп жүрүп, бизди жөө каттаттырып койду.
5 жыл өзүбүз барып келип машыктык. Ар кандай турнирлерге катышып жүрдүк. Анан 8-класста окуп жүргөндө шаарга көчүп келдик. Ошондон бери Бишкекте батирде жашап келатабыз. Babalarım beni soğuşta erdi Alemi ağardın bağım en bol Yolunlar yol koymun elimde oymun Жеңиштеримди атама арнайм. Оштон Бишкекке келгенибиздин жалгыз себеби да спорт болгон экен. Атам балдарына карап, жакшы окусун, жакшы билим алсын, үйрөнсүн деген экен. Атабыз да спортко абдан жакын киши. Эгерде учурунда ага турмуштук шарты жол берип, колдоо болгондо атамдан мыкты спорт чебери чыкмак. Ошондуктан менден чыкпаса дагы балдарыман чыксын деп болгон дарыметин бизге жумшап келүүдө. Ушул убакка чейин мени атам бир да жолу жумушуна, базарга чакырган эмес. Жетишпей жатам, жардамың керек болуп жатат деп айткан эмес, иштеткен эмес. Мына ошондуктан мен бардык жеңиштеримди атама арнайм. Анткени билем, менин ийгилигим үчүн атам сүйүнгөндө эч ким сүйүнө албайт, атам кубанганда эч ким кубана албайт, жетине албайт. Атамдын мээрими, сүйүүсү баарыбызга жетиштүү. Биз 5 бир тууганбыз. Мен 3-сүмүн. Менден улуу 2 агам бар, Бексултан жана Сыймык. Экөөнүн тең спортто жараткан ийгиликтери бар. 2 карындашымдын бири Зульфия 9-класста, Бегимай 6-класста окуйт. Кудайым берген кыздар. Азыр үйдөгү жумуштарды бүткөрүп, биздин тамак ашыбызды белендеген ушулар. Тамакты да даамдуу жасашат. Спортзалдан чарчап барганда сумкам бут чечкен жерде эле калып калат. Кийимдеримди айттырбай жууп, кургатып, бүктөп кайра ордуна салып коюшат. Апам кичүү карындашым төрөлгөндөн көп өтпөй эле биздин жашообуздан кетип калган. Ал адам тууралуу эч нерсе айткым келбейт. Атамдын мээрими, сүйүүсү баарыбызга жетиштүү. Жеңиштин даамы. Акыркы жеңишим тууралуу айтсам, мен ал жеңишке өзүмдү болушунча даярдагам, машыккам. Ашыкча күч, ашыкча энергия коротпош үчүн Ирандагы турнирге да барган жокмун. Азия чемпионатында алтын медалга бар күчүмдү жумшадым. Өзүмдү да ошого даярдагам. Утам деген ишеничте болгом. Кээде өзүңө болгон ишенич дагы роль ойноп коет экен. Финалга чейинки атааңдаштарымды оңой эле жеңип алдым. Ал эми чечүүчү беттеште өзүмдөн 10 жаш улуу Демеу Жадыраев деген балгыбан менен кезгелдим. Бир аз чочулоо болду, себеби ал өткөн жылы чоңдор арасында дүйнө чемпионатында күмүш тагынса, мен жаштар арасында күмүш тагынгам. Бирок көрөрмандарымдын жеңишти күтүп жатканын ойлоп, максатымдан тайган жокмун. Жеңилүүнүн ызасын узак тартам. Беттешке чыгаар күнү эртең менен сөзсүз 2 рекет намаз окуп, Кудайдан жардам сурайм. Негизи дайыма окуп туруш керек, бирок азыр керек маалда гана окуп коюп жүрөм. Буйруса 5 маал окуган күнгө да жетербиз. Мен жеңилип калган учурда депрессияга түшүп калам. Жеңилүүнүн азабын узак тартам. Андан чыгууда мага куптан намазы жардам берет. Өзүмдү алаксытуу максатында Кыргызстандын тарыхын, хадистерди, ар кандай афоризмдерди окуйм. Айтор көптө барып өз калыбыма келем. Жашоодо жөнөкөй болгонго аракет кылам. Башың асманга жетсе дагы бутуң жерде экенин унутпа деген принципти кармайм. Машыктыруучуларыма таазим. Мен мындай жетишкендиктерге жалгыз өзүм эч качан жетише албайт болчумун. Мен көп агайлардан сабак алдым. Чүү дегенде эле Айбек деген агайдын колуна баргам. Кийин Акбаралы агайдын колуна өттүм. Бишкекке келгенде Жеңишбек Сатыбалдиевде тарбияландым. Ал киши мага көтөрүп чабуунун ыкмаларын аябай жакшы үйрөттү. Ушул агайым көп эле шакирттерди даярдады. Эмгек сиңирген машыктыруучу деген наамды алганга татыктуу эле. Эмнегедир берилбей келет. Ал эми 8-класста Шералы Сыдыков атындагы спорт мектепте Мейрамбек Ахметовдун колуна келдим. Ошол жерден күрөш эмне экенин түшүнүп, көзүм ачылды. Алгач 1 жылдай өзүмдү жакшы көрсөтө албай жүрдүм. 9-классымда аябай каттуу машык баштадым. 10-классымда күрөштү сүйдүм. Талбаган аракеттин аркасы менен аздыр көптүр ийгиликтерди багындырдым. Албетте бул үчүн машыктыруучум Мейрамбек агайга миң ирет рахмат айтам. Мейрамбек Ахметовдун окуучусу болгонума аябай сүйүнөм. Ким билет, башка машыктыруучунун колунда жүрсөм, мындай жыйынтык көрсөтө алар белем, билбейм. Жөндөм, талант, эмгек, каражат. Ийгиликти багындыруу үчүн кайсынысы маанилүү? Эң биринчи кезекте эмгек, андан кийин сөзсүз каражат болушу керек. Тамактануу, витамин дегендер жакшы болбосо, машыгуудан майнап чыкпайт. Көтөрүп чапкан ыкмаларыңыз талантка кирбейби? Өзүмдү таланттуумун деп эсептебейм. Менде шамдагайлык жана жайдары бир мүнөз бар. Көп нерсени жүрөккө жакын албайм. Өзүм менен өзүм жүрө берем. Эч кимге деле тоскоол болбойм. Бардыгына бирдей мамиле жасайм. Машыгууда элдер бир ыкманы жасаса, мен ар кандай ыкмаларды ойлоп табам. Күтүлбөгөн чабууларды үйрөнүүгө басым жасайм. Маселен, көтөрүп чапкан ыкмаларга көөнүш үчүн күнүнө 400-500 жолдон жасайм.
Машыгуу учурунда спарринг өнөктөштөрүм анча болбой жүрөт. Атааңдашуу бар жерде өсүү болот деп ойлойм. Былтыр Кыргыз Республикасынын кубогунан кийин мага тең балдар азайып кетти. Айрымдар такыр эле машыгуусун таштап салды. Анткени ким Азия чемпионатына катыша турганы белгилүү болду да. Жылдыз оорусуна кабылып калган учурлар болдубу? Кудай сактасын. Адамдагы эң жаман сапат өзүн асманга теңөө деп эсептейм. Кантип анан акула болуп калдыңыз? Ушул тууралуу сурагандар көп. Буга чейин кенен түшүндүрмө бере элек болчумун. 2012-жылы россиялык балбан Аслан Зубайыров топ жарып чыккан учур эле. Бир жолу Instagram баракчасына кирсем, кайман аты акула деп жазылып туруптур. Анан кумиримди туурап, мен да өзүмө акула деген ат коюп алдым. Кийин ал балбан жакшы жыйынтык көрсөтө албай калды. Мурда мени ак жол деп эле айтышса, эми көбү акула дешет. Азыр өзбекстандык балбан Элмурат Тасмуратовду аябай жактырам. Анын атасы казак, энеси кыргыз. Азия чемпиону болгондо кийине турчу бөлмөгө келип куттуктап кетти. Абдан ыраазы болуп калдым. Ал балбан атааңдаштарын мөөнөтүнөн мурда утат. Бабаларым мени согушта эр болгон, ал эми алардын урпагы мен болом. Жолуңар жолдоймун, элимди ойлоймун. Бир жолу өмүр баяныңызды толтуруп жатканда кайсы мектепте окуганыңызды сурасам, кайсы бирин айтайын, 4-5 жерде билим алгам дегенсиз. Мурда тентек белеңиз. Жашоо шартка байланыштуу Ош менен Бишкектин ортосунда жүрдүк. Тентек деле эмес болчумун. Сабакта начар окусам да мугалимдердин айткандарын так аткарганга аракет кылчумун. Азия чемпиону болгондо мугалимдердин баары куттукташты. Ар кайсы жерде окусам да баардыгын жазбай тааныйм. Жогорудагы берүүбүз Спутник KG, Кыргыз ТОСУ сайты, Википедия сайттарынан алынган маалыматтардын негизинде даярдалды. Ушуну менен биздин видео аягына чыкты достор. Эгерде видео жаккан болсо лайк басып, каналга жазууну унутпаңыздар. Барыңа айтарым, жөн карап турбагын, батырын сезимди ойготкон сен дагы. Жалаба чүйөш бакен, ысык ойнарын талас, жанымды алгын бир эр жүрөк батырлыктан.